Чай құйып беріп. Қыздар, бүгінгі біздің темамыз бұл достық темасы. Қыздар арасындағы достықты. Сіз сайқал көптен бері ұшу қыздар мен іштеш білетасыз. Негізі қыздар бұл жаратылыстан эмоционалды келесі туралы. Қыздар мен іштешу қандай? Қыздар менен іштешу негізі оор. Оор, э? Оор, аябай эле оор. Эмне дегенде, ар бир кыздын өзүнө ылайыктуу характери болот. Айткандай эле, ар бир адамдын жан дүйнөсү ар башкача да. Ошол сымал жок, биз кыз бирок үчүн жан берген кыздарды алабыз. Ошондуктан кыздарды тандап, э? Албетте, тандалат да. Эмне дегенде, баягы группанын ичинде дагы баягы ушакчы же ушак сүйлөгөн баягындай кыздар болот го кээринде. Ушундай кыздарга да жол калганбыз да убагында. Кыз бирактоонун ичинде да көбүнчө ушундай кыздар бат кетчү. Эмне дегенде, кыздардын бири бирине уруштуруп ушундай сымал проблемалар болуп турчу да илгери чем мурда. Азыр баягы аз сүйлөгөн ишти кылган. Аз сүйлөгөн, бирок көп иш кылган, э, демек. Анан кыздар менен деле отуруп, мындай баарлашып, сүйлөшүп, кеңештеримди берип, ар дайым мындай болгула, мындай болгондо мындай болот экен, азыр силер жашсыңар, азыр кыздардын баарда 16-17 жаштагы кыздар. Ошондуктан баягы жол көргөзүп турамын. Эмне дегенде, баягы ар бир инсан жаңылат. Ар кандай баягы эмелерге катачылыктар болот, э? Катачылыктар болот. Ошол катачылыктарды кылбаганга азыр мен кылбасым деп жол көргөзүп турам. Мындай эмоционалдык жактан мындай өзү кармай албай калган учурлар көп эле болот болуш керек, э? Анткени бул деген баягы ар дайым топто иштеп жүргөндө дайыма бир жүрөсүздөр да. Алар кыздар керек болсо бир да турушат, э? Ооба, бирге турабыз. Ошол учурларда мындай ушундай бир көйгөйлүү кырдаалдан кантип чыгасыңар? Көйгөйлүү кырдаал стрессовый ситуациядан, э? Стрессовый ситуацияны биздин апабыз Гүлшайра Сатбакасовна өзү эле бир секундада эле орно коюп койду. Гүлшайра апабыз кыйын. Мындай түшүндүрүп эле коет экен, э? Ооба, мен дагы кээ биринде баягы эми мен такшалып баратам да негизичи. Анан баягы түшүнүксүз маселелер болсо биринчи эле түрдө апама чалам. Апам мондай мындай болуп атат, мындай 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 деп доклад кылганда эле апам айтат: эй балам, андай башыма толтуруп өткөн, сен переживать этпе, сыгылба, сен кыздарга мындай мамиле кыл, мынтип айткын, мынтай деген деп айтса эле мен дароо айтарым менен ошол сөзүм өтүп кетет. Эң сонунда бул азыр жаңы составты, э? Ооба, жаңы. Анда сайкал жаңы составты тааныштырып кетпейсизби биздин телекөрүүчүлөр менен? Макул. Бул сулуу кызыбыз Айдина, Назик, Айдана жана Азиза. Азиза эң сонун. Азиза менен Назике чай куюлбай калды окшойт. Чай куй. Кыздар. Колдон ала койбойсуңарбы? Үйрөткөндөй. Азыр түз эфирде иштеп жатканыбыздан кийин сиз Айдинасыз, э? Бул Айдина, бул Айдана. Айдана. Айдина, Айдана. Аттарына да тандабасаңыз керек, э? Кыздар, негизи достук кыздар арасында достук болот дегенге ишенесиңерби? Ооба, ишенебиз, анткени биз чогуу жашап жаткандан бери. Азиза, э? Азиза, ага, Азиза. Чогуу жашап жаткандан бери бир урушсак бат эле чечишип алабыз да. Мен бул группага 3 жыл болду келгениме, кыз бурак группасына. Азиза, катыраак сүйлөңүз, абдан назик үнүңүз дагы мындай ушунчалык бир 3 жыл болду, анан буларга 1 жыл болду. Мен буларга айтып турам, дайыма сайкал же мага айтат, анан мен буларга жеткирип турам. Урушканда мындай бат тил табышкыла, жөндөн жөн уруш өрбегиле, кыздардын арасында катуу урушуп кетсе, эгер мындай аябай тарынч болуп кетет да, ошон үчүн бат тил табышкыла деп ошону мага сайкал же айтат да, анан мен кыздарга айтам. Бир турганда, бир иштешкенде, анан андан кийин эле дос болуп кеткен учурлар көп эле болот болуш керек, э? Ооба. Силер кандай деп ойлойсуңар? Мисалы дос болуп андан кийин топтон кийин чыккандан кийин достукту улантып
кеткен учурлар болду беле? Албетте, кездешет эмне дегенде баягы азыр деле топтолуп, баягы үй бүлөс менен катташып ушинтип турушат. Биздин деле биздин поколенияда Азалия, Аида, Айтурган, Наргиза деген кыздар менен кечеле кыздар топ чогулуштур. Анан мага чалышпайбы, сен баары бир бошойт болчуң депчи, келбейсиң деп саат 10-до. Алар ар дайым катташып биздин өзүбүздө эмебиз бар, группабыз бар WhatsApp'тан. Кийин үй бүлө менен деле катташып калышат экен, да? Үй бүлө, азыр баары үй бүлөлүү, бала чакалуу, балдарыбыз бири-бирине мынтип тааныштырып, достоштуруп, ушундай жакшы жагы бар да, кыз бырактагынчы, жаңы дос, жаңы курбу, жаңы таанышуулар. Көп жакшы жактары бар. Көрдүңөрбү? А силер аялдар ортосунда курбу болуу болот, болбойт деп күмөн санайсыңар. Мынакей керек болсо бала чакасы менен кийинчерээк дагы үй бүлө менен катташкандар. Албетте, эми сөзсүз түрдө кээринде баягы урушуп калган моменттер деле болгон биздин учурубузда делечи. Бул не обязательно кийин сүйлөшпөй калабыз деген эмес да, бул эми кыскача эле бир 10 минуталык эле уруш да. Кыздар көп болгон жерде урушпай коюу болбойт болуш керек, э? Болбойт. Анча мынча мындай сөз менен айтканда мындай разборкалар болуп турат да, э? Мындай анткени эмоционалдуу болгондон кийин ар бирибиз тең ар бириңер өзүңөрдүн оюңарды айтышыңар керек да, туурабы, э? Ооба. Кыздар, кандай деп ойлойсуңар? Кандай сырларды курбуларга айтпай эле койгон жакшы? Назик. Менин оюмча мындай курбуга айта турган сөздөрдүн да чеги болот. Назик. Айтыңыз. Чеги болот деп ойлойм да, анткени мындай баарын эле ачык айтсаң деле түшүнүшү мүмкүн ал, түшүнбөшү мүмкүн. А балким сен мындай бир ийгиликке жетип, сүйүнүп айтсаң, ал сени көрө албастык кылып мындай артка тартышы мүмкүн да. Ошон үчүн достор арасында Назик, ошондой учурлар болду беле? Мисалы болгон жан дүйнөңдү айтып ачып берсең, анан эртеси күнү ал маалыматты башка жактан башкача кылып окуп калат. Андай толтура эле. Сайкал таң калыпты койгон жок андай. Болсо керек кылардын башынан өтө элек. Сайкал андай сайкал айтсын, э? Негизи андай көп менин жашоомдо аябай көп болот. Эмне дегенде мен аябай ишенчекмин. Баягы ар бир адамды өзүмдө көрө бере турган адатым бар да. Анан апам азыркыга чейин урушат, адамга ишенбе. Ушу Назик айткандай чеги болот, айта турган нерсенин да чеги болот, айтпай турган сен туура эмес кыласың, сен баардык жашоонун баарын айтып берип саласың дейт да. А мен кутулганым эле эми. Эми Кудай карап турат да. Баарын. Кудай карап турат да.